Бердим, мына өтүнүчүңөр менен полиция кызматынан По-русски, да? Чтобы я. Да, я сейчас вот им объясняю, что по вашей просьбе, сейчас вот с сотрудником полиции мы сейчас разговаривали. Сейчас сами объясните ваше положение, кто как. Ну, как бы уже объяснял всем вроде бы по-русски в течение, ну, получаса, наверное, да? О том, что вот на территории порта находиться нельзя. У нас сейчас в стране идет самоизоляция. У нас карантин. А, можно вопрос? Да. А у вас есть понятие как гуманизм? Подождите, вам сейчас посольство предоставило автобус? Нет. Мы не просим автобус, мы просим самолет. Я еще раз Мы, говорю. Самолет мы, они не нет, решают. В чем? Мы хотим, чтобы наши женщины хотя бы внутри были. Вот у вас же есть человечность, понятие человечности имеется же у вас? Мы хотим, Давайте чтобы. сейчас разберем тогда понятие человечности. Давайте. В чем сейчас составляется человечность? То, что загнать вас в порт, и вы там будете сидеть как. Не, я за себя И не вы как прошу. Собаки будете там сидеть в этом Как каком-то собаки? порту? Не надо оскорблять. Не, я не Это оскорбляю. вы оскорбляете меня как личность. Ты меня слушаешь или нет? Я вас А? слушаю. Я что-то тебя это, как вот, ты вообще, во-первых, со старшим не надо спорить. Я тебе еще раз говорю. В порту, если вам сейчас предоставляют автобус, хостел, а в порту вы как будете сидеть? Это аэропорт. Я знаю. Это не время. Москва шаарында Шереметьево аэропортунда кыргызстандык жарандарды кууп чыгышты. Бул тууралуу репортерго күбө билдирди. Анын айтымында, 9-апрелде кечинде өзгөчө багыттагы полиция кызматкерлери Кыргызстандын 95 жаранын аэропорттун имаратынан күч менен алып чыккан. Кыргызстандыктар 2 саат эшикте туруп, андан кийин айрымдары жатаканага, айрымдары батирлерине кайтышты. Ал эми жаш жигиттердин бир бөлүгү аэропортто калды, деди күбө. Мынакей биздин маалыматтарды четке каккан посольствонун өкүлдөрү да. Муну мейли, муну кийин такташып алабыз деп экен, кийин эметип. Азыркы күндө, мисалы үчүн, мен эч кимди мынтан мажбурлап, үгүттөп алып калбай элем бияктачы, эч кимди. Мен өзүм үчүн турам биякта, байке, бүгүн. Хорошо, макул, сага суроо жок, макул, иним. Бирок Түшүндүм мен. мындай да, байке, эч кимден, мынакей, эч кимди үгүттөгөн киши жок биякта. Всё, баары иним, өзү турат. Иним, түшүндүм. Сени биз мажбурлай албайбыз, иним. Туура түшүнөбүз. Учкуң келип атыптыр, кеткиң келип атыптыр. Сени биз азыр тиги машинага жүктөп алып кетпейбиз. Өзүңдүн укугуң ал. Мен биринчиден ички иштер министринин өкүлү катары мына айтып атам. Мыйзам бузбагыла, 5тен чогулбагыла, 5тен ашык. Бул жерде мына мыйзамда четко жазылып турат. 5тен ашык киши чогулбасын. Бир жерге топтошпогула. Оору жугузууга, бирок өзүңөргө жугузуп алууга коркунуч бар деген мыйзам чыгарып атат. Анан ошол мыйзамды биринчиден бузуп атабыз азыр мынакка топтошуп. Экинчиден, эң башкысы, өзүңөрдүн ден соолугуңар менен ойноп атасыңар. Бирөөнүн ден соолугу эмес, өзүңөрдүн ден соолугуңар. Эң биринчи өзүңөрдү ойлосоңор азырчы. Жаш балдарсыңар, эртең ооруп калсаңар, азыр больницанын баары заполнен деп жатты. Ооруп калсаңар, эмне болот буякта турупчу? Самолет кечиксе, Калсак эмне болот? калып калсаң, мына Только начало. Бул жерде Азыр эми башталышы болуп атат да. Жок, анан эмне кылалы азыр? Жок, башталышы болуп атат. Кел, сөздү көбөйтпөйлү. Көбөйтпөйлү, мындай кылалычы азырчы. Акбардын телефону бар, калабыз дегениңер, мына эртең үшүп, жок, барабыз десеңер, Акбарга чалгыла. Бир тууганда. Хостел ачык. Бекер тамак ашыңар менен. Хорошо? Бир туугандар, азыр Аскат мырза айткандайчы, могул жерде сиз эртең бирөө ооруйт, температура болот, анан башталат, анан карантин деп, анан эме слух кетет: тигиндей ооруп экен, мындай ооруп экен, мына Шереметьеводагы депчи. Дагы ошондой хаос башталат. Ошого жеткирбей эле жылуу төшөк, жумшак, бекер хостел бар, ошол жерге эле барып жайгашып туралы, ошол жерден үнүңөрдү чыгаргыла, ошол жерден жеткиргиле. Азыр Эми уксаңар, бир туугандар, силерден дагы бир жолу суранабыз. Мына машина турат азыр. Ким бара тургандар, бири бириңерди үгүттөп эле, барба, барба дебей, бара тургандар унчукпай барып машинага отургула. Барбаганыңар ушул жерге туруп тургула. Телефон номер 24 саат бою, мен силердин звоноңорду күтөм. Ошо менен теманы жаппайлыбы? Эртең бирөөңөрдөн температура чыкса, ошо хостелге да алып бара албай калабыз. Ошону айтып. Барыңарды контактный, тиги бу деп туруп чачыратат. Балдар менен чогулгандан кийин дагы айтып атат, кечиңиз десек. Ооба, сүйлөшүш керек ошондо. Деген посольстводон болгон куугунтук, алардын заказы боюнча. Эч ким туалетти качып атат. Каякка келди? Азыр посольствого звонить. Кирем посольствону. Посольствого звонить атпайбы элдер. Посольство решайте. Решайте посольство. Пожалуйста. Поймите, просто игнорируют нашу просьбу. Поймите просто по-человечески. Пару часов, дайте нам пару часов. Мы тихо, мирно разойдемся. Ну, будьте добры. У нас билет имеется на 10 число. Нет такого закона, что выгоняли и такого нет. Они приходят силой, нас все равно выгоняют. Так, люди пришли, просто толкаются. Жок, боюндагы аялдарга жардам берет. Жардам мындай, пайгамбарыбыз айткан, пайгамбарыбыз айткан: эгерде туура сөз айтарга жакшы сөзүң жокпу, анда унчукпай отурган сеники жакшы. Жардам бере албайсыңбы, анда бут тоскончулук кылба. Андан Эже, мен сизге окшогон эле мигрантмын, мен деле. Мен жөнөкөй мигрантмын сизге. Мен да беш балам бар, мен да семьям бар. Сурабайсыңбы ушуларданчы, ким звонить этип? Мен да силерге окшош эле жөнөкөй эле карапайым кишимин. Звонить этип туруп атпайбы? Мына булар өздөрү айтып атат, посольствону звонить этип чыгарып коюп. Везде произвол судьбы оставлять просто. Обидно. Отура беребиз биз. Наоборот, башкалар беш адам болсо дагы өзүнүн элдерин алып кетип атат, беш адам. Бизге ким салып берди? Ошону такташ керек эже. Ооба. Жок, азыр бизге Бизге буга чейин келип айтып аткан болчу, тынч жашалат, таза жашалат, бүттү, силерге эч эмесибиз жок депчи. Азыр даже биздин документ текшергенге булардын эмеси жок, азыр акысы жок, айткан, Путин айткан. Мигранттарга вообще тийбегиле деп. Эже, азыр карантинде эч эле айтып коеюн. Азыр карантинде, азыр самоизоляция деген бар, эже. Самоизоляция. Мынакей, Кыргызстан кетейин деп калды. 31-инде билетим алган. Ушул тема жакшы көтөрүлдү. Самоизоляция. Бул байкуштар эмеге барат, хостелге барса, эмне, эркек эмессиңер, стройкада иштебей жүрдүңөр беле? Иштебейсиңерби стройкада? Эмне, силер пол жубай жүрдүңөр беле? Пол жуугула. А эми ар бир Дагы бир жолу айтам, ар ким өзүнүн эмоциясы менен жеткирет, бирок биз, бирок баягы жумуш предлагать эткен варианты, ооба, лично мен дагы айтканмын, бирок койсоң Караса, жок, эми жок, карасаң. Өлкөсү өзүнүн эме жарандарын эметип, коргоп, сен бир ай үйгө жат, сенин зарплатаңды төлөйбүз. А кыргыздарга силер иштегиле. Хорошо, азыр, хорошо, иштебей эле бир ай спокойно, карантин бүткүчө барасыңарбы хостелге? Эч ким бир айга барбайт. Жок, хорошо, азыр сенин сөзүңө ответ меники. Мага Жок, бир ай төлөбөй, бир ай курсагымды тойгузуп, ушул жерде могу кыргыздарды, азыр койсоңор, азыр кыргыздарды уят кылбай, могу хостелден, ошол, ой, могу аэропорттон хостелге бир ай. Эч кандай уят кылган жок. Элчилик, миграция, диаспора бага алып барасыңбы, брат? Нет, он же. Жок, койсоң, азыр койсоң, мен сага суроо бердим кайра. Мен орустардыкын айтып атам. Мен Жок, сен барасың, азыр мага. Кыргызстанда болсом, жатам үйдө, байке, мен Кыргызстанда болсом, жатам анда. Жок, Кыргызстан эмес, азыр биздин колубуздан келген ошол. Определенный числону айтып аткан болсо, ушул числодо учуп кетесиң, гарантия берсең, анда мен барып жатам. Вот өкмөт айта албай атат ошону, бирок мен сага гарантия берип атам да: төлөбөйсүң, курсагың ток болот, могул жерде кыргыздарды уят кылбай, хостелге баргыла. Уят кылган жок кыргыз. Ошол, брат, анда болду да. Эмнеге болду? Ушул жака калабыз да биз. Мен болсо сиздерден акча сураган жокмун мен. Жок, мен акча берем деген жокмун, колубуздан келген бири бирибизге жардам берели деп атам. Мен жатаканам бар, даже мен жатаканам бар, мен тамагың рызык берет мага кереги жок. Мен болсо, мен 18 күнү билет алгам, 18. Анда бул сөз сага тиешелүү эмес. Кимдин бара турчу жери жок, жата турчу жери жок болсо, чын эле сизге отургузбай. Эжелерди жалко, боюндагы. Вот мне тоже жалко, вот мне тоже жалко. Ошоларды келип жардам берип койгондон көрө. Жардам бергени келдик го, брат, мына келдим го, лично мен келдим го сага. 2 күн. 3 күндөн бери келет, эчтеке чече албайсыз. Мына келдик го хостелге. Посольстводон жиберип койсоңуз болот эле сизчи. Бир адамчы. Сиз келесиз, сиз өзүңүз көчөгүн айттыңыз, мен эчтекени чече албаймын деп, Аскар байке. Жөн эле келип алып. Айтышың керек да сен. 180 рубль деген суткасына 180 рубль айтып кеткенсиз, барып келген жок да. Эми айтып атпаймынбы, бүгүн ошол вопростор чечилди деп. Чечилди деп айттым го. Көчөк күнү заранее эмес. Жок. Пайда алып калсаңар. Бир тууганым. Жана 10 жылдар келет деп бирөө айтып кеткенден кийин сразу Руслан гана, Руслан гана, Руслан. 15 мүнөт. Руслан гана, Руслан. Руслан гана. Мен Руслан! Мен Русланга чалдым. Мен: «Руслан, монун информация болуп атат, ошо чынбы?» — депчи. «Ооба, ошол чын экен», — деди. Мен анда барам дедим. Вот келдим ошол. Каяктан уктуңуз? Мен мага айтышты бирөөлөр. Ким айтты? Ким айтты? Ким, именно ким айтты? Анда бирибизге ишенбесек, Сиз кичинекей бала эмессиз, Акбар байке, бизде караңгы эл эмессиз, Акбар байке. Дагы бир жолу айттым, мен караңгы эл деп сүйлөгөн жокмун. Жок, ошондой эле көрүп атасың, ошондой эле көрүп атасың. Мен андай көргөн жокмун. Акбар байке, сиз келип айткансыз. Это твоя мысль. Мен эчтеке чечип бере Бир гана албайм. Жардам берели бирибизге. Мен жардам берем, Акбар байке, сиз жардам берем, бирок эчтеке чечип бере албайм дегенсиз. Эмне үчүн сиз кайрылып койгон жоксуз, Акбар байке? Если сиз жардам бергиңиз келсе, айтсаңыз, эмне үчүн кайрылып койгон жоксуз? Бул жакта сейчас Акбар байке, ушуну айтып коюңузчу, мен ушуга түшүнө албайм. Эмнени каяка, эмнени кайрылып? Кайрылганыбыз ушул да мына. Эмне үчүн киши келип берген жок? Жок, байсым, кайрылганыбыз ушул да. Биз жетимбизби, Акбар байке? Эмне, биз эмне, каякта, эмне, каяктан жараныбыз? Сага ким айтты жетим? Жок, ошо мына ошондой эле отношение кылып атпайсыңарбы, Акбар байке? Мына миграция чечти, элчилик чечти, МВД чечти. Жок, Акбар байке, эмне үчүн сиз жардам берсеңиз? Биз кайрылган үчүн чечип атат. Эмне үчүн? Барып жашагыла, бесплатный деп атабыз. Акбар байке, А бул жерде айтып атасыңар, бизге эч ким жардам бербейт, эч ким эчтеке кылбайт деп. Анда все, брат. Бирок енді бара турчу жери жок болсо, мен эч ордунамын. Мен дайын жакшылыгыман, брат. Эч пайда Мен сени жаман көргөн жокмун. Көйгөйүн ортосунда турган эле 120 депутатты шайлап алып, алардын эч эмеси жок, болбосо ордуларын бошотуп иштей турган адамдардын бар. Айтып коеюн. Кое туруңуз, айтыңыз. Элдин тияка чыгып кеткени бир эле себеби аягында элдер деген сени постоянно угуп, арба тигинте келип атат, күндө келип атат, жакшы кабар алып келет деген деп жүргөн ушунга чейин, туурабы? Ол ошол элдерден бир дагы посольстводон да, бир жактан да эч бир кыймыл болбой койду. Анан ушулар өзүлөрү барып көтөрүлүп чыкты. Сен айтасың мен деп, а мен булардын арасында улуу киши гана отуруп: «Эй, балдар, сак болгула, эй, балдар, кабыл эткиле, давай кеңешели», — дегенден башка сөз айткан жок. Эми карап тур, бияка келиштиби, жанагы ийдиктерин тартышты, даже мени сурашты: «Байке, айтып бериңиз, түшүнүп бериңиз». Ошондон кийин мына алар кыймылдай баштады. Бизге жардам. Андан баштап кыймылдай башташты. Тихо, тынч. Сен деле туура түшүнбөй аракет кыл да. Мен өкмөт эмесмин, буларга айта албайм мен эчтеке деп. Не в аэропорту Шереметьево точно. А как я? А там закрыто. Вы билет купили? Нет. Вам Я не билет купил, я сервис купил. И теперь мне должна оказать сервис. Правильно. Это Значит, в Аэрофлот, в здании Я Мелькисарова, пожалуйста, в аэропорту нахожусь. В Аэрофлот, значит. Вас кто? Аэрофлот представляет? Есть Мелькисарова, Аэрофлот, туда и обращайтесь. Есть официальное представительство Аэрофлота. Написано аэропорт, нет, аэропорт Шереметьево. Вы купили сервис у кого? Шереметьево. Нет, вы купили у Нет, Аэрофлота. Шереметьево оказывает. Еще раз говорю. Еще раз. Местонахождение я еще раз. Подождите, вы сервис у Аэрофлота купили? Да, но предоставляется где? Только что Предоставляется вы у где? меня спросили. А были где? Вы купили сервис. Нет, предоставляется где? Вот этот сервис предоставляется где? В Аэрофлоте. Нет, в аэропорту. Перевозку, вы купили перевозку. А самолет- Аэропорт вам не обеспечит перевозку. Аэропорт, Ну, а вы посмотрите, для чего можно же самолет стоит тогда здесь? Это пристань, гавань. Понимаете, что такое пристань, гавань, где вы проходите и садитесь в самолет, а уже Аэрофлот вас перевозит. Но Аэрофлот вам не предоставляет это все дело. Ну и обращайтесь в Аэрофлот. Причем здесь это? Вам здесь написано место жительства, это Шереметьево или Завтра что? на 10 за сутки он может иметь право здесь находиться. Вот он сейчас, допустим, Ну, он приехал. один пускай сидит. Да, вот, например, он имеет право. Вот я официально нахожусь. Один здесь сидит. Хорошо. Просто мне Только не позвольте. здесь. Подождите, у нас очень много, 10 завтра у нас как раз вот у нее, у него, у Но не меня. в Б. Не Б терминал. Давайте нам, подайте, пожалуйста. Я вам еще раз пару говорю, не Б терминал. А, Б сейчас они Б пойдут в Д и терминале. отправятся, да? Я вам еще раз Там говорю, из закрыто. Б терминала ваш рейс Не, не сейчас вылетает. так, можно просто сломать логику. Да, сейчас туда поедешь, там закрыто. Ну, там А туда, сюда отправят, а сюда обратно туда. А как вот этот вопрос решим теперь? Еще вам? раз вам говорю. Вы же запрещаете мне здесь находиться. Б терминал осуществляет перевозки только федеральных линий. Федеральные линии — это российские авиалинии. Я сервис купил, у меня есть билет. Вы меня слышите или нет? Я вам слышу. говорю, здесь федеральные линии только Я перелет знаю, я идет. знаю. Потому что вы меня не слышите. Потому что ты закрыт. Еще раз говорю, федеральные линии только. А Вы извините, куда можно ваш вылетаете? документ просто? Можно? Вы куда вылетаете? Международный терминал F открытый, да? Сейчас. Открытый. И то карантин, на карантине. Что ты спрашиваешь? F на карантине. Ребят, Сейчас может по телефону набирать. переходим на этот Я не буду документ Не, показывать. не, вот так, вот так. Да, я прочитаю тогда. Пусть откроет. Полковник. Конечно. Бир тууган болсо, бир тууганча сүйлөшөт, бизге жардам берет го. Точно, на мен бир тууганча жардам берген эле силердин жаныңарда. Эми сен камерага тартып кайра эле «Акбар байке, Акбар байке» деп атасың, эми колдон келген жардамды берип атабыз. Мен өзүмдүн коопсуздугумду сактап атам, Акбар байке. Силер деле тартып атпайсыңар, Акбар. Силерге керектүү маалыматтычы, Акбар байке. Бул эми эч ким эчтеке дебейт, Акбар байке. Сиз эгер прав болсоңуз, Акбар байке, бул эмне менин чечиле керек? Жок, Акбар байке, сиз ал жардам берип атсаңыз, биз сизден хостел сураган жокпуз го, Акбар байке. Сиз келип алып Биздин колубуздан келген ошол, иним, башка жардам бере албай атабыз депчи. Чынындачы, керек болсо, сизге кайрылып Не враждовать. Салют. Да. И привет Кыргызстану передай, президенту. Кыргызстан, привет, привет. Яблоки, все эти полезные ископаемые. Россия ждет. Жардам берип атат, ага рахмат деген Руслан аганын дагы эмеси, обращениясынан чыккан. Это во первых. Во вторых, посольство жанагындай биз жөнүндө жалган маалымат чыгарганда, анан биз ичибиз күйдү, биз ичибиз күйдү. Эмнеге жардам бербей туруп, бирөө басып келип, акыбалыңар кандай, кыргыздарым, бир туугандарым дебеген үчүн? Диаспоранын өкүлдөрүнүн тийиши жок. Ооба, биздики самый главный азыр претензия к нашему посольству. Биз сизге унчукпай элебиз, биз сизге биякта Они вынудили, получается. Да. Анан ошого ичибиз күйүп атат. Эмнеге бизди африз кылып, эл алдында, кыргыз журтуна бизди африз кылып туруп, анан өздөрү ар жагын прикрывать этип? Ооба, прям аябай иштеп атабыз биз, прям өздөрү булар көнбөй атат деле. Ушундай болуп калды информациячы. Ооба. Жок, карабайсыздарбы? Аны зачем дейм да, мындай жардам бере албагандан кийин реально келип айтып коюш керек: «Бир туугандар, мен силерге жардам бербей эле, жардам бере албайсыз, кааласаңар калгыла, кааласаңар кеткиле» деген ответ, бул это жагымдуураак ответ да, чем биз жардам берип атабыз, анан өздөрү көнбөй атат, анан эң башчылык кылып качып кетип калышты. Зачем? Сиз номерине чыдап койсоңуз, баары билишкен азырчы. Кел, кел, сен номериң? Мен алып койгом элечи. Атың ким эле? Меники жазбай койгон, менин номерим жок. Сен алып койгон турбайсыңбы? Эми мындай эле бир тууганча сүйлөшүп туралы, эме эмес, наоборот. 29. 8929. 875. Мынакей, көчөдө калды кыз элим, карапайым. Жамгыр жаап атат, мына акыйкат. Жамгыр жаап атат деп мына агаларыбыздан далилдеп атат. Президентибизден баштап депутаттарыбыз, эч кимиси бир көтүн көтөргүсү келбейт. Ушунча карапайым эл чыркырап атат бул жакта. Оору тарап кеткиче кетелиң, кетелиң дешип. Өлүгүн алып кете албай атышат. Элдин баары калды. Бизге пока рейс тартып бермейт. Любые эти крабы кормят. А камер, ты стоп хам, да? Эшиктен деле. Бир отала болуш болуп кеттик, болду деп требовать этип турган. Ушундай эле болуп калды. Зур чыкпайбы? Калып. Нормально, жок. Айтып айтты, ал жок. Ал нерсе бар эми просто. Аны өзү билет баарынчы. Азат, Азат, машинада, машинада, машинада. Жок, машинасын эме бесплатный жерге токтотуп салбайсыңбы? Эмне, врачка эле жиберичи. Жанакы жерге токтотуп машинасын. Баарын жактан Кыргызстанга барганда деген чыгарабыз баарын. Ага чейин чыгат эле. Ага чейин жок, баргандан кийин дагы. Азат, болбоңуздар, азыр момент саат 5 мүнөттө. Мына көрүп койсун кыргыздын көйгөйүн. Болбосо каякта? Ишенип ошолор кайлаганбыз. Эч болбосо телевидениеден жеткизип коюң мындан. Эч болбосо телевидениеден жеткизип коюң дейм. Так хит болуп бүттүк. Дүйнөгө уят болуп. Мынакей. Кимдин бир апасы жалдырап күтүп атат азырчы. Мынакей, боюндагы эрежелерибиз мынакей жүрөт мына жерде чыркырап өрнө кетет. 7 айлык болуптур, алды 7,5 айлык болуптур. Семейныйлар да бар, өздөрү жаш кыздар да бар, баардыгы бар. Мына улуу апаларыбыз бар. Мынакей, жүк тагы менен баардыгы мынакей мынтип сыртта калып атат.